Аптаптуу күндөрдө агылып келген эс алуучулардын коопсуз шартта дем алуусу маанилүү. Аларга кам көрүү үчүн облустагы туристтик экологиялык милициялар көл жээгиндеги эс алуучуларга коопсуздук эрежелери боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Өз өмүрүн тобокелге салбоо жана кичинекей балдарды кароосуз калтырбоого чакырык жасалды. Бүгүн Кекилик бир жана Кекилик эки участкасында ата-энелерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, жана көп бала алып келген ата-энелерге балдарды жакшы карагыла деп кайрылып кетет элем. Көзөмөлгө жакшы алгыла, алыска көп балдарды көлгөчүлөрдө жакшы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, алыс кетпегиле чөгүп кетесиңер деген иш чараларды жана брошюраларды тараттык. Азыр жайдын чилдеси болуп, ысык көлдө эс алуучулар көп. Айрыкча мелүүн аба ырайы жана таза тунук көлүнө карап түштүк тарапка келгендер арбын. Муну менен катар тейлөө тармагында эс алуучулардын купулуна толуш керек. Көлгө азыр 7 дуандан сырткары коңшу өлкөлөрдөн да эс алуучулар катташат. Кыргызстандан калбатырбыз. Көлгө дем алып жатырбыз. Дем алууңуз жакшы өтүп жатыр, керемет. Сондай кыргыз эли осундай болду. Конак жай жаксы эс алып атырбыз, дем алып атырбыз. Биз мындан келдик. Чолпон ата, Чолпон атанын Каракол райондорун баарын аралап келатырбыз. Жаксы дем алып жатырбыз, керемет. Дем алып көлгө келгенибизге 4 күн болду. Чолпон ата Георгиевский ущелье, анан бери Каракол, Каракол Нашлевусу абдан жакты. Адамдары чоң Кызыл сууга барып эс алып келдик. Өзүм Ысык Көл облусуна биринчи жолу келгеним. Ысык Көлдүн тургундары өтө жакшы кабыл алып атат, жакшы эс алып атабыз. Тартип сакчылары тарабынан жарандардын коопсуздугу көзөмөлгө алынып, түшүндүрүү иштери байма-бай жүргүзүлүп келет. Эрежеге ылайык, көл жээгинде эскертүүчү жазуулар белгилер илинип, тазалык маселеси дагы тыкыр көзөмөлгө алынган. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.